Ал эртинен байбактарды алып кетти эле го, э? Курманбек, атаң чакырып атат. Курманбек. Келип кой, Курманбек. Ильяс Натумна? Кызыл Каадан келген Курман. Кенже Жеткиз палбан. Жумали палбан бул. Азаматсың, Жумали палбан, туугандар. Жалал Абад областы, Доокен районуна караштуу Камикерин айылынын палбаны, белгилүү палбан Жумали палбан. Азаматсыздар. Жумали палбан аман болсун, туугандар. Камитерин айылынын намысы. Камитерин айылынын абийири ушу палбан болот, туугандар, мынакей. Ассалому алейкум, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Ноокен жерине келип калдык, мындайча айтканда, Каминтерин айылына. Каминтерин айылында биздин Жумали деген инибиз Кара Сүлүк деген атын сатууга чыгарам дегенинен келип калдык. Бул өзүм билишимче, кичине маалыматын айта кетсем, кой эчкиден баштап машиналарга чейин таштап жүргөн ат. Өзүм көрүп эле жүрөм. Эми аттын ээсинин жанына барып, дагы да толугураак маалымат алып берем. Жумали өзү деле келип калды окшойт. Азыр телефондо бир аз сүйлөшүп атат. Бошосо, азыр жаныма чакырып, кудай кааласа, калган дагы толук маалыматтарын ала беребиз. Жумали, бастыра бер, укам, бияка. Кара Сүлүк. Бисмилля. А, бисмилля. Негизи эле атты мактоого татыктуу аттардын бири бул. Бою чакан болгону менен торпок улакка деле, теке улакты деле тытып жүргөн ат. Ассалому алейкум, Жумали, кандайсың, иним, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Учурашып кое берели, э? Тынч. Жумали, бунун жашы кандай, толук маалыматты эми бир башынан өзүң мындай көрүүчүлөргө түшүнүктүү кылып айтып өтүп кет эми. Жаш 2 асы экен. 2 асы. 4 жаш, 5 жаш болуп калабы? Жылга. Шуга өзүм чалып жүргөн, өзүм сүлүк карам. Мындай кылбайлыбы? Түшүп эле мына жерден кармап турбайсың, могу жанагы микрофон жок деген. Бир жаман комментарий берген бирөө бар бизде. Сразу келтире турган. Атты ушундай эле тарта берем. Сен айта бересиң, э? Аттын жашынан баштап айта бер. Жашы 2 асы экен. 2 асы. Жазга 3 асы болот. Жазга 3 асы. Бою 1.50ден үстүрөөк. Улагын ушу өзүм чаап жүрөм экен. Кандай жыйындарда жарап жүрөт. Улагы тамай. Эл билет өзү Эл негизи. билет эми, эл өздөрү деле көрүп билип жүргөн ат. Ооба. Мындай айландырып тартып коеюнчу чатка. Ден соолугу, путу, колу таза дейт. Жумали, ушул жерден зор чыгат экен. Жумали, бул ат өзү негизи мына ушул жылдын эсебинен башынан баштап эле өзүң чаап жүрөсүң да. Ооба. Биринчи жолу башынан баштап өзүм чаап жүрөм. Ооба. Азыркыга чейин өзүм чаап. Кандай сорундарга таштадың? Ака, мунун сорунду эми өтө көп сорун таштадым. Неме эми негизги эле жандыктардан. Жандык эми майда жандык эми айтпай коеюн, тай, торпок, машинага чейин ташып жүрөт бул аттар. Кудай кааласа, алган адам күйбөйт. Күйбөйт. Мен эми өзүм муну ошо бир акамда болчу. Анан акамдан анан өзүм алып келдим мунучу. Анан өзүм азыр кичине эмелерим туура келбеген үчүн эми муну кайра сатайын деп атам. Сатып коет. Болсо муну сата турган ат эмес эле булчу. Эми багып алып чаап жүрө берсең Жакшы. өтө жакшы ат. Эми эл өзү деле билет. Ооба. Мынакей, достор, Кара Сүлүк. Жумали палбан өзү чаап жүргөн Кара Сүлүк деген ат ушул. Бунун видеолору бар, а, баягы улакта Видеолору жүргөн, бар, э. топто жүргөн видеолору. Кудай кааласа, YouTube'да деле көп. Ошо мына чекесине, видеонун чекесине кошуп коебуз топто жүргөндөрүн. Эми дагы эмнеси калды? Жумали. Ден соолугу таза, ака. Жооп бересиң бар жогуна. Буту таза. Нормально. Өтө катуу жейт. Өтө катуу жейт дейт. Мынакей, достор, шашылыңыздар. Анан мен деги эле мына Ютубтан көрүп аткан адамдардан суранып кетет элем, мына лайк басып койгулачы, сураныч. Лично менин суранычым бул. Эмнеге дегенде, мына чыккан видеону дагы ошо силердин лайкыңар менен дагы да көбүрөөк адам көрүүсүнө себепкер болуп каласыздар. Бул аттын үйүрү барбы, Жумали? Үйүрү бир жыл айгыр коюлган. Значит, үйүрү дагы бар экен. Коюлбай калган. Мурунку жылы коюлган, но бир жыл коюлбады да. Порода өзүбүздүн эле кыргыз жылкы. Таза Э? кара байыр. Таза кара байыр дейт, машалла, негизи эле. Күлүк жылкы, ака. Эми бул көрөрмандарга баарына кызык болуп атса керек. Акчасын канча деп коесуң, Жумали? Акчасын 300, ака. 300. Сүйлөшүү жолдору болобу? Болот, ака. Баары нерсени болот. Кудай кааласа, 300 000 кеми бар дейт. Кудай кааласа, шашылабыз. Мынакей, Кара Суу. Эми мына маалыматты толук эле бердиң окшойт. Мен дагы эми кичине эки жака бастырып, күлүктүгүн деле көргөзүп койчу. Эл азаматы Жумали палван, Камикаран айылынын мыкты палваны. Камикаран айылынын намустуу жигиттери мынакей. Достор. Ала келген Рыскул мырзадан бир тай 5000 сом болушу. Бир тай 5000 сом, эй, айлагырың. Жумали палван 10 000 сом алдыңбы досторунан? Керек болсун там. Көрүнгөн жери барбы, жокпу? Биргелдиден Ильяз агабыздын сулуу карасы менен Биргелдиден ташта, э, ташта, болду. Ташта, э, тууган. Ошо, достор. Әкелсин. Алып кел, алып келсин, алып кел, алып кел, алып кел, ташта, алып кел. Ташта, алып кел, ташта. Ташта келе, ташта, ташта, жеткиз, жеткиз. Кача, ач. Сүйлөшүңүздөр, ушул атты алыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.